Садакаи фитир, балдар, муну жандын садакасы деп айтылынат. Адам баласы жанына, ошол тирүү жашап аткан адам бир жылда бир өзүнүн тарабынан садака берет. Буну садакатул фитир деп айтылынат. Бирок бул бир гана орозо кармагандар гана берет, орозо кармабагандар бербейт деген түшүнүк болбош керек. Бул жалпы баардыгы берет, мусулманмын деген баардыгы берет. Орозо кармаса дагы, кармабаса дагы, садакаи фитир беришлик, балдар, эмне болот? Важип болот. Башка мазхабтарда фарз, ханафи мазхабта садакатул фитир беришлик важип. Түшүндүңөрбү? Ар бир адам, акыл эске жеткен адам, акылдуу балага жеткен адам эмне кылат? Ошол садака фитирди бергенге милдеттүү. Садака фитир бербесе, анын орозосу кабыл болбойт. Садака фитирдин эмнеси, пайдасы бар, балдар? Уламалар үч негизги пайдасын айткан. Эң биринчи, садака фитир деген адамга Аллах субханала таала эмне кылат? Биринчиси, анын кылган орозосун кабыл кылат дейт. Имам Тахтави рахматулла алей Муниянын шарахында, неменин шарахында, Маракил Фалахта айтат, Нуриза шархында айтып экен. Эмне деп айтат? Ким садака фитир берген болсо, Аллах субханала таала туткан орозосуну кабыл кылат дейт. Экинчи, садака фитир берген адам кедей кембагалдарга жардам берет. Садака фитирдин негизи биз айт күнү берилет. Жакшысы, айтка бергенде ошол адамдар дагы айтта жакшы маанай менен айттасын, элдин баардыгы жакшы маанайда сүйүнүп, курсан жүрсүн деп садака фитир берилет. Экинчиси эмне болот? Бир адамды, бир мусулмандын жүрөгүнү курсан кыласың, ага сүйүнүч тартуулайсың. Бул чоң ибадат. Үчүнчүсү, уламалар айтат, Аллах субханала таала күнөөлөрүн кечирет дейт. Аллах субханала таала күнөөлөрүн кечирет дейт. Ошон үчүн садака фитир дагы өзүнчө чоң ибадат. Муну бериш керек, балдар. Бербеген адам күнөөкөр болот. Түшүндүңөрбү? Садака фитир бериш үчүн, балдар, эки шарты бар негизинен. Биринчиси, мусулман адам берет, мусулман болуш шарт. Мусулман дегенде билдиңер, ошол мусулман адам гана берет, кафир бербейт. Экинчиси, балдар, нисапка ээ болуш керек. Нисапка ээ болуш керек. Нисапка ээ болбогон адам садака бербейт. Нисап, балдар, эки түрлүү болот, балким үч түрлүү болот. Биринчи нисап бар, зекеттин нисабы болот. Нисап, зекетке бере турган адамдын бүт баарына садака фитир бериш да важип болот. Түшүнүңөрбү? Ким зекетке кадыр болсо, ал адамга садака фитир бериш дагы важип. Зекеттин нисабы алтын менен өзүнчө, күмүш менен өзүнчө. Ошол нисапка жеткен болсо, ошол адам бай деп эсептелет шариятта. Ал адамга зекет да важип, садака фитир да важип, балдар, курбандык да важип. Ага зекет алганга болбойт. Түшүнүңөрбү? Муну садака фитирдин нисабы, эме, зекеттин нисабы болот. Экинчиси нисап бар, балдар. Ал адамда баягындай зекеттей малы көп эмес, бирок нисапка жеткен малы бар. Өзүнүн зарылчылыгынан сырткары нисапка жеткен малы бар, бирок ага бир жыл айланган эмес. Хавлан хаул, бир жыл айланган эмес. Түшүндүңөрбү? Ал адамга дагы садака фитир важип болот. Мисалы, бир адамдын үйү бар, машинеси бар, бар жогу бар, өзүгө жетерлүү нерселери бар, зарылчылыктары бар. Андан сырткары буюмдары бар. Ал буюмдары зекеттин өлчөмүнө жетет. Мисалы, зекеттин өлчөмү бүгүнкү күндө күмүш менен алсак 50 000 сом дейлик. 50 000 сом мисалга алсак, 50 000 сом. 50 000 сомго жетет. 50 000 сомго жеткен нерсеси бар болсо, хажатул аслиядан башка, зарылчылыктан сырткары ал адамга садака фитир беришлик важип. Мисалы, карагыла, күнүңү колдонуп аткан буюмдар эсепке кирбейт. Машинең да кирбейт, мисалы, үйүң да кирбейт. Андан сырткары, мисалы, килемиң бар. Бир килемдер бар, балдар. Үйдө турат, бир жылда бир жолу, эки жолу колдоносуң. Калганы жыйылып турат. Анын баасы кымбат, 50 миңден жогору турат мисалы. Же болбосо кымбат буюмдарың бар, 50 миңден жогору, колдонбой турасың. Ал адамга зекет бериш важип болбойт. Бирок ал адам үчүн дагы садака фитир важип болот. Түшүндүңөрбү? Себеби садака фитирден нуму болуш шарт эмес. Өсүп туруш шарт эмес. Хавланун хаул, бир жыл айланыш дагы шарт эмес. Түшүндүңөрбү? Ошон үчүн андай адамга дагы садака фитир беришлик эмне болот? Важип болот. Түшүндүңөрбү? Бул экинчиси болду. Үчүнчүсү, балдар, ушундай адам, ал өзүгө жетерлик эмеси бар, бирок зарылчылыктан ашкан буюму жок. Өзү менен өзү жашап атат, кемчилдиги жок, бирок ашып калган буюму да жок, дүйнөсү да жок. Андай адамга, балдар, садака фитир важип эмес. Берем десе, жакшы нерсе. Берсе, сообун алат. Бирок ал үчүн садака фитир беришлик важип эмес. Ал эми биринчи сүрөттөгү, экинчи сүрөттөгү адамдарга садака фитир беришлик важип, милдеттүү түрдө. Эми садака фитир качан берилет, балдар? Садака фитир фарз болот, балдар, фитир айт күнүнүн субу садыкында. Айт күнү субух садык болот го эртең менен, ошол убакытта важип болот, ошол убакытта важип болот. Албетте, андан мурда да берсең боло берет, орозо ичи берсең боло берет. Садака фитирди эң жакшысы айт күнү деген уламалар. Айтка чейин берсең да боло берет. Бир күн, 2 күн алдын бердиң, ал дагы айтта жакшы айттасын, жаңы кийим кийсин, жакшы тамак жесин, жакшы майрамдасын, зарылчылыгын бүтүрсүн. Ошон үчүн айттын астына берген да жакшы. Эгер бербей калса, ал сакыт болуп кетпейт, мойнуңда калат. Эгер бербесең, сен мойнуңда калат, кийинки жылга чейин бере бересиң, берип гана кутуласың. Кээ бир риваяттарда ким садака фитерин бербесе, анын ибадаты кабыл болбойт, муаллак болуп калат деген. Ал орозосу муаллак болуп калат, байланып калат. Берсе ада болот, бербесе ада болбойт деген. Ошон үчүн кимге важип болгон болсо, ихтимам кылып бергенге аракет кылыш керек. Түшүндүңөрбү? Демек, фарз болгон убакыты кайсы экен, мөөнөтү? Айт күнү садык. Неме, ушул жерден бир маселе билинет. Бир адам айт күнгө чейин каза болуп калды, орозосу бар эле, каза болуп калды. Эми бул адамга садака фитир берилбейт. Түшүндүңөрбү? Бир адам айт күнгө чейин келип, субух садыкка чейин келип төрөлдү, ага садака фитир берилет. Бир адам орозонун аягында келип мусулман болду, ал да садака фитир берет. Бир бала, жаш бала айттан кийин төрөлдү, субух садыктан кийин төрөлдү, ага садака фитир важип эмес. Бир адам же болбосо айттан кийин мусулман болду дейлик. Түшүндүңөрбү? Ага дагы садака фитир важип эмес. Ушул жылдык важип эмес, кийинки жылга ага важип болот. Ошон үчүн бул важип болгон мөөнөтү, балдар, кайсы убакыт экен? Эртең менен субух садык убакыты. Ошол убакытта ким болсо, ошолорго берет. Эми кимге берет деген сөз турат, кимдерден берет деген сөз турат. Ата, балдар, өзүгө берет, жаш балдарына берет. Астындагы балагаты жетпеген жаш балдарына ата беришлик милдеттүү, ата берет. Аялына бербейт, балдар, бериши милдеттүү эмес. Аялы бай болсо, аялынын өзүнүн мүлкүнөн берет. Эгер бай болбосо, эгер берип койсо, жолдошу аялынын тарафтан өтө берет, Алла кабыл кылсын. Бирок эркектин милдети эмес, аял өзүнө өзү зекетин берсин, фитрин берсин. Чоң балдары, кыздары да ошондой, балдар. Эгерде бай болсо, алар өздөрүнүн мүлкүнөн берилет. Эгер бай эмес болсо, колунда жок болсо, атасы берип койсо, алардын тарафтан дагы өтө берет, алардын тарафтан дагы өтө берет. Түшүндүңөрбү? Демек, ар бир адам балагат жеткенден кийин өзү бериш керек. Ошон үчүн силер өзүңөр бергенге жакшы. Түшүндүңөрбү? Өзүңөр бергенге аракет кылгыла. Сен балагат жеттиңер да, ата энеңерди күтпөгүлө. Эгер берем десе, алардын соогун ала берет алар. Сен да соогун аласың, ал да соогун алат. Ошон үчүн балагат жеткенден кийин адам баласы өзү берет. Ата өзүгө, өзүнүн астындагы, кол астындагы жаш балдарга гана берет. Түшүндүңөрбү? Чоң балдары бай болсо, өздөрү берет. Эгерде берем десе, соогуну алат. Аял да ошондой, бай болсо, өзү берет, бай болбосо, эркек жолдошу берсе, өтө берет. Буга түшүндүңөрбү? Андан кийин кимге берилет деген маселе, балдар. Садака фитир дагы ошол зекет кимге берилсе, ошолорго берилет. Байларга бергенге болбойт, Бани Хашимге бергенге болбойт, балдар, баягы маселелер. Ошон үчүн эң жакшысы садака фитирди муктаждарга, анан кол астындагыларга, анан жакын туугандарга. Жакын туугандарга бергенде эки сооп болот: силати рахим, силай рахымдын сообу болот, экинчиси садака фитирдин, садаканын да сообу болот. Түшүндүңөрбү? Жакын туугандарга бергенге аракет кылыш керек. Үчүнчү маселе, балдар, садака фитирге байланыштуу. Садака фитирди пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам көрсөткөн көрсөтмөлөр бар. Буудайдан берилет, ундан берилет, арпадан берилет, мейизден берилет, курмадан берилет. Баардыгын наркын чыгарып койгон муфтияттан, бүт баары көрсөткөн. 50 сомдон тартып, бүгүнкү күндө 1000 сомго чейин бар, 1000 сомго чейин бар. Эми, балдар, бул ар түрлүү болгону ошол ар кимдин шартына жараша. Анан бир бай адам келип туруп, мен 50 сомдук садака фитир берем деген уят бул. Сен байсың, анан бир жылда бир өзүңдүн жаныңа 50 сом бересиңби? Түшүндүңөрбү? Эгерде бай, шарты бар адамдар болсо, эң кымбатынан бергиле, эң кымбатынан бергиле. Анан шартың өтө болбосо, анда арзанынан бер. Бул 50 сом деген сөз, балдар, бур, бул эң арзы, эң төмөнү бул. Буга такалып калбаш керек. Түшүндүңөрбү? Ушуну эле карап калбастан, анын ичинде сорттору көп, карап, карап, карап туруп, мүмкүн болушунча Алланын жолунда өзүңдүн жаныңды садака кылыш үчүн эң жакшысыны, эң кымбатын бергенге аракет кылгыла. Ошондо, кудай кааласа, Алла да кабыл кылат, бул жакшы да болот. Негизи адам баласы ар дайым ибадат кылганда эң жакшысын тандаш керек. Курани Каримде Аллах субханала таала айтат: "Лан таналул бирра хатта тунфику мимма тухиббун". Силер чоң макамга, бир макамга жете албайсыңар. Хатта тунфику мимма тухиббун. Өзүңөр жакшы көргөн, сүйгөн нерсеңерди бермейинче деген аят бар. Ошон үчүн Алла жолунда бергенде садака болобу, зекет болобу, кайрымдуулук болобу, эң жакшысын бериш керек. Мисалы, чөнтөгүндө эки акча болсо, 2 50 сомдук бар, балдар. Бирөөсү эскирээк, бирөөсү жакшыраак. Ошонун баасы бирдей эле. Жакшысыны бер, жаманы чөнтөгүндө калсын. Жыртыгын берип койбо ага. Бичарага жыртыгын бересиң, ал дагы апарса өтпөйт бичара. Сенде көп, өтпөсө башкасы бересиң. Түшүнүңөрбү? Ошон үчүн Аллах жолунда эң жакшы мал болгондо, садака фитирге келгенде дагы эмне кылыш керек? Эң жакшысын тандап туруп, эң көбүнү, кымбатын бергиле. Анан барып алып эсептешип, мага сдачаны бер дегенде болбош керек. Өзүң эсептеп, канча адамга бересиң, көңүлүңдөн чыгарып, 1000 сомбу, 500 сомбу, 5000би, бер, болду эми. Алла үчүн бериш керек. Бул, балдар, бир жылда бир бере турган биздин баарыбыздын шарты барлардын милдети болуп эсептелет. Түшүнүңөрбү? Садака фитирдин пайдасы: Аллах субханала таала садака фитир аркылуу бизди эмне кылат экен? Орозобузду кабыл кылат. Экинчиси, Алла тааланын күнөөлөрүбүздү кечирет. Үчүнчүсү, Аллах субханала таала башка муктаждардын да кажетин бүтүрөт. Ошо башка муктаждарды дагы кубантканыбыз үчүн, сүйүнткөнүбүз үчүн Аллах субханала таала бизге дагы сооп берет. Аллах субханала таала ошо Рамазанда көп ибадат кылганга, туура ибадат кылганга, этикаф кылганга, садака фитирлерди жакшылап бергенге, Куранды туура окуганга, тарабилерди толук окуганга мага дагы, баарыбызга тофик берсин. Ва ахиру даавана алхамдулиллахи раббил аламин. اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا تقبل.